урматтуу Садыр Нуркожоевич. Мына бүгүн сиз өзүңүз келип, бир мандаттуу бир депутат шайлана турган жерге кабинет министринин төрагасын, күч органдарынын биринчи жетекчилерин, борбордук шайлоонун бардык мүчөсүн жана ошондой эле талапкерлерди чогултуп атканыңыз бул кичине жакшылыктын нышаны. Бизге дем берип атат. Кудай буйруса алдыдагы шайлоо таза өтөт экен деп мен бүгүн ишенип отурам. Буга чейин мен ишеничим жок болчу. Себеби деген, сиз президенттик боло электе эле биз илгертен шайлоого катышып жүрөбүз. Президентке жаңына жакын бара албагандар деле президенттин жакынынын жакындары биз президенттен дабыр алдык, биринчи кишиден дабыр алдык деп сөз кылып элге таратып, баягы жогорку отурган адамдарыбызды жаманатты кылышчу. Мына бүгүн андай мен болбойт деп ойлойм. Кудай буйруса таза шайлоо болот. Бүгүнкү күндө жаңы салынган элитка үйлөрдө жана ошондой эле этаж үйлөрдө жаңы конуштарда жок. Эшигиңердин алдыңарга домофон коюп беребиз современный. Очоккана салып беребиз. Балдар ойной турган детский площадь салып беребиз деп 250 миң сомдон таратып жүргөндөр бар. Информация керек болсо письменно берем. Адресин да берем. Ошон үчүн урматтуу талапкерлер, ушундай токтотсок, келгиле президентибиз бизди мына таза шайлоо үчүн деп ушул Кыргызстанда биринчи жолу өзү келип бизди таза шайлоого үгүттөп аткандан кийин биз да элге үлгү болуп таза шайлоо өткөрөлү. Эл тандасын бизди. Бул биринчиден, экинчиден мына бул шайлоого тиешелүү маселе. Экинчиден урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиздин эсиңизде болуш керек. Бишкектин тегерегинде аргын бул жеке үй курчулардын маселеси, башкалар айтпаса мен айтпайт элем. Ошон үчүн 1-2 мүнөт. 47 мыйзамдуу 7 макамы жок. 47 макамдуу 7 макам 54 жаңы конуш бар. Ошол жаңы конуштардын коомдук уюмдардын өкүлү төрагасы мен болом. Айткулов Муктар. Биз коомдук уюмдар. Бул сиз былтыр бир жолку турак жай амнистиясын чыгарып 30 жылдап үйүн салып жашап аткан үйүнө документ ала албай, ошол жерге прописка боло албай, квартирант катары жашап жүргөн миңдеген киши бүгүнкү сизге рахматын айтып, сизге алкыш айтып атат. Бирок Бишкек шаарында бүгүнкү күндө мына шаардын мэри Эмилбек Мырзакулович отурат. Сиздерге кандай информация жетип атат билбейм. Былтыр 1 апрелге чейин элдер кызыл китебин алып баштасын дегениңиз деп сиз айтканыңыз бар. Быйыл 1 жыл болду. 1 апрель өттү. Примерный суммасы 15 миңден ашуун киши Бишкек шаарында бар. Үй салып алган документи жок. Мүмкүн Эмилбек Мырзакуловичту бүгүн архитектор укпай атабы, же кадастр укпай атабы. Комиссияга өткөргөн документтин 80% бүгүнкү күндө жылбай турат. Бул 80% ошол жерде фактически жашап аткан элдер бүгүнкү боло турган шайлоого катыша албай калды деген сөз. Ошон үчүн Эмилбек Мырзакулович архитектура жетекчилигине сөзүңүз жетпей атса, кадастрга жетпей атса, ошол жерге келип токтоп калды эки жерден. Ошолордун жетекчилери менен бир неме этсеңиз, анан Кудай буйруп, кимибиздин бактыбыз болсо бар Аллахтын колунда. Ошо парламентке барып калсак, ушул жаңы конуштардын маселесин көтөрүп бергиле. Мен парламентке барып калсам, эл колдоп, мен бул маселени биринчиден көтөрөм, алып чыгам. Эгерде парламентке бара албай калсам, эл колдогон киши, кандидаттар, сиздер ушул маселени көтөрүп, Садыр Нуркожоевич, сизден бир сураныч. 2 жылдан бери сизге ондогон каттар жазып, кабыл кире албай койдук сизге. Бишкек шаарындагы толук аталышыбыз, Бишкек шаарында үй курчулардын бириккен жогорку штабы деген коомдук уюм бар. Ошонун бул коомдук уюм 54 конушту камтыйт. Ошонун 4-5 өкүлүн кабыл алсаңыз, ел колдосо депутат болуп калсам көтөрөм, колдосо бизди кабыл алсаңыз, сизге жетпей аткан көп информация бар. Сизге рахмат. Кызыл китеби жок, мыйзамсыз жерлерди эл алган кызыл китеп бердиңиз. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында кызыл китебин көтөрүп, жеринин токтомун көтөрүп жүргөн миңдей киши бар. Алар сизге маалымат жетпей атат окшойт. Сизге жетсе, сиз бул маселени чечесиз деп мен ойлойм. Жетип атат. Анан бизди кабыл алып койсо. Кайра кайталабаңыз. Домкомдор менен бала бакчанын мектептердин директорлорун, урматтуу мэр, Бишкек шаарынын мэри өзүңүз жеке катышыңыз. Бүгүн үлгүрсөңөр эми жумуштан кийин үлгүргүлөп, үлгүрбөсөңөр эртең менен эрте чогулткула баарын тең. Сиз жеке өзүңүз барып катышыңыз, райондун жетекчилери бүт чогултуп берсин, баардыгына эскертип коюңуз. Иштебегиле,
агитация иштерине иштебегиле жанагынтип кандидаттарга жардам берет. Жарандык коомдон агитаторлорду алып алып иштей берсин. Туура айтат бул киши. Так, үйлөрүнө документтерин берген боюнча мен өзүм жеке көзөмөлүм алганмын. Орг отделдин көзөмөлүндө турат. Орг отдел иштеп атат. Мен өзүм бүгүн эле информация алдым элем. Канча миң кишиге бердиңер? Жакынкы 1 айдын ичинде. Жаңыдан берилип баштады. Чүй обласы боюнча 32 миңден ашык документтер берилген. Анан кийин бүгүнкү күндө бул мындай сиз айткан жагдай бар болчу. Тура бүгүн архитекторлор, мен жана маалымат бергенде, архитектор кадастр регистрациядан баш тарткан болчу, себептен де башка дагы мыйзам жоболор бар болчу, бирок биз өзгөртүүлөрдү киргизип, бир гана жер мунапыс мыйзамын жана ошол тартипти белгилеген токтомду колдонуш керек деген чечимди чыгарганбыз. Бүгүнкү күндөн баштап иштер жүрүп атат. Мына жарым айдын ичинде эле 324 кызыл китеп берилген болчу. Чүй обласы боюнча. Бул боюнча мен өзүм көзөмөлүмдө алганмын. 2 айдан бери баягы губернатор акимдерди кетиргенден кийин көзөмөлгө алганбызда кайра иш жылды, токтоп калган экен. Эми бул жерде коррупциялык дагы методдор бар да. Где-то бир 1000ден ашык кишиге берген, алар эми барып $500, $1000 берип койсо берип коет да, калгандарына күттүрүп коет экен да. Анан барып чуркап барып берсе берет экен. Ушундай да моменттер болгон экен. Ошон үчүн биз көзөмөлгө алып, анын баарын жок кылып, азыр берип баштадык. Кабыл алам, мен шайлооңуз бүтсүн, анан бүткөндөн кийин кабыл алам. Шайлоого чейин кабыл алсам дагы башка кандидаттар кыйкырып жазып чыгып жүрбөсүн анан мына. Ушул кишиге балейт этип атыптыр президент. Саламатсызбы? Садыр Нуркожоевич, саламатсыңарбы жыйынын катышуучулары? Менин суроом Садыр Нуркожоевич сизге. Мен талапкер Макешев Кубанбек Демирович. Биз могу шайлоо жагын эки бөлүккө бөлсөк болот да. Биринчи бөлүгү мыйзам жагы, анан техникалык даярдык жагы. Бул жагы жакшы эле болду. Нуржан айым айткандай, даярдык жакшы, ишеним бар. Экинчи бөлүгү бул биздин эл, биздин шайлоочулар. Биз бул штаб менен иштеп атканда Садыр Нуркожоевич кыйын болуп атат бизгечи. Эл 30 жыл бою көнүптүр да. Эмне ичем, эмне жейм, эмне бересиң деген. Эмегечи. 3 саат бою кечөө биз ушул сиздер мыйзам кабыл алган, даярдап кабыл алган нерсени биз жеткире албай койдук да. Бул жакта бир эле жол бар деп ойлоп атам да, Садыр Нуркожоевич. Я считаю, что необходимо, чтобы правоохранительные органы, спецслужбы, следственные органы провели усиленную работу в этом направлении. И показательно просто приняли профилактические меры деп ойлойм да. Ошондо гана биз жылдан жылга бул маселени чече алабыз. А бүгүн кыйын болуп атат өтө. Ар бирөө келет, жанакы үгүт иштерин алып барам деген, булар домкомдор эмес. Булар ТСЖ эмес. Булар элдер бар экен, топ бар экен. Ошол акчаларды алып, чогултуп, анан подкуп голосов кылып иштешет экен да. Ошол жагын бир маалымат министрлиги же медиа пространствого бир эме койсо, тапшырма койсо, чтоб ошол жактан жарыкка чарсын да, в усиленном порядке, да, чтоб народ был осведомлен, проинформирован в этом направлении. Рахмат. Рахмат, Кубанычбек мырза. Туура айттыңыз, 30 жыл бою биз элди көндүргөнбүз да. Канча акча бересиң, эмне жейм, эмне ичем, ошону алып бер дегизипчи. Мен силердин чогултуп отурган максатым келгиле мындан ары 30 жыл бою кайра тескерисинче кылалы. Бербей көндүрөлү да. Тарбиялайлы, психология жагынан тарбиялайлы, бербей тарбиялайлы. Ошол ар бириңерде мына ушул жерде отурган 32 кандидат өзүңүздөрдөн зависит этет. Бербей койсоңор эле болду, көнөт, бара-бара көнөт. Адам да бат эле көнөт да, мал деле көнүп атпайбы ар кандай условияга. Эми биз адамбыз го. Адамдарды көндүрсө болот, түшүндүрсө болот. Ай, бербейбиз. Азыр берсем, ККМБ же МВД келип кармап алат, менин кандидатымды алып коет. Жөн эле мен күйүп кетем десеңер болобу? Болот. Бири-бириңерди контролдосоңор болобу? Болот. Анткени агитаторлор бири-бирин тааныйт. Бир үйдө 5 шайлоочу болсо, 3 шайлоочу болсо, үчөөңөргө 3 башка иштейт. Ал урбойнобойт силерди деген немеңерди, өтөбү, өтпөйбү деп, ага акча керек. Анан билет бири-бирин, ким сатып алып атат, ким сатып бербей атат. Бири-бирине эле сатып коет. Агитаторлоруңар эле иштегиле. Телефон деген бар азыр 21-кылым. Тарткыла, видеого тарткыла, доказательство бар, бергиле МВД менен же ГКМБга.
шайлоо борбордук шайлоо комиссияга бергиле. Мына подкуп кылды деп туруп. Мурдакы өткөн жылкы шайлоодо жогорку кеңештин шайлоосунда деле болбоду удалайлар. Видео менен доказательстволорун берди, алынып коюлду кандидаттар. Кээ бирөөлөрү бүгүнкү күнгө чейин соттошуп жүрөт. Менин агитаторум эмес болчу, тигиники болчу. Мен бул жерде тиешем жок деп. А бирок анын эле агитатору болуп чыгып ататына. 1 жылдан бери ушуну разборка болуп жүрөт. Өзүңөр да бири-бириңерди контролдоп иштегиле да. Ошондо бизге жардам берген болсоңор. Биз мамлекет тарабынан кандай гана шарттар болбосун, баягы теңдикти, адилеттүүлүктү бардыгын биз жасап беребиз. Калганы өзүңөрдө. Нуржан Кармабековна менен азыр чыккандан кийин баргыладагы өз көзүңөр менен көргүлө. Көрсөтүңүз бүт баарын, сервисин көрсөтүңүз, серверди көрсөтүңүз, берки урналарын кандай шайлоо болот, эмне болот, бүт баарын көргөзүп койгула. Анан бир мындай оюңарда калбасын, что Центризбирком жасап коет экен. Анан каалагандай кимге добуш болот, андай жок. Кол менен да санайсыңар да добуштарды. Кийин урналарда сакталат. Кол менен да санайсыңар, анан компьютер менен Центризбиркомдун автоматташтырылган жыйынтыгы менен салыштырсаңар болот. Бул жагынан биз 100% кепилдик бере алабыз. Эч кимдин добушун урдап ала албайт, кемитип койбойт, же көбөйтүп кошуп бере албайт. Бул жагынан уже кабатыр болбосоңор болот. Анан калган жагы эми өзүңүздөрдө. Биз мамлекеттин колунан келген шарттарды түзүп беребиз, калганын элдин добушун сатып албай, таза шайлоого катышып бериш бул силерден. Сүйлөштүкпү? Жакшы калыңыздар. Ийгилик. Чоң рахмат барыңыздарга. Кудай буйруганыңыздар депутат болосуздар.